Салам алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары! Мен кийинки сөздү мына менин окуучума берейин, Солих. Ассалому алейкум, Азат агайдын подписчиктери! Мен Азат агайдын окуучусумун. Бүгүн биз мынакей Токмокто жайгашкан Гавайи деген эс алуу жайына келдик. Азыр биз бир сыйра экскурсия кылып, силерге көргөзмөкчүбүз. Анда эмесе кеттик анда. Менин атым Солих. Мынакей, бул жерде көрүп тургандай, момундай отель бар экен, мейманкана бар экен. Мынакей, ушундай эс алуу жай экен, абдан сонун. Мен келе элегиме бул жерге 8 жылдын бири болуптур. 2016-жылы сентябрь айында келдим эле. Карагылачы, кандай сонун! Андан бери аябай көп өзгөрүүлөр болуптур. Жашылдандыруу абдан сонун экен. Азыр бир сыйра экскурсия кылабыз. Мынакей, кымбаттуу көрүүчүлөр, момундай навес бар экен киреберишинде. Бул жерде жыгачтан жасалган момундай кичинекей домиктер бар экен, павильондор. Бул жерден эмне, балмуздак сатылат экен, попкорн, балмуздак. Атайын кардарларга, эс алуучуларга момундай скамейкалар коюлуптур, момундай бактар. Бул искусственный эмес экен, чыныгы эле пальмалар экен. Азыр бул жерде кичинекей көлмө бар, көрөсүздөр, аны дагы көрсөтүп чыгабыз. Балыктар да бар болуш керек эле. Кичинекей көл. Каерден кирчү элек? Көлдүкүндөй элемечи. Прокат катамаранов дейт мына бул жерде. Могуну сүзөт турбайбы э? Аккуулар да бар болчу эле. Аккуулар, тигине аккуулар жүрөт э. Аккуулар бар экен, көрдүңөрбү, кандай сонун жер! Мына балыктар. Мынакей, Гавайи эс алуу жайында ушундай көлмө бар. Көлмөдө катамаранды прокатка алып, момундай аккууларды карап, балыктарды көрүп, эс алып кетсеңер болот. Зоопарктын көрүп келели. Жүргүлө. Жүргүлө, андан ары базалы. Дальше каякта эле? Бул жерде фонтаны бар экен. Кечкисин, по моему, күйөт болуш керек бул фонтан. Сонун жасалыптыр. Үй бүлөңүздөр менен келип эс алып. Бул жерде кафе бар экен, ресторан бар экен суунун үстүндө э. Тетиги суунун үстүндөгү тапчандарга барып тамак ичсеңер болот экен. Катамаран менен барып, тамагыңарды алып келип берет. Могуларды деле карабайсыңарбы жасагандарын? Темирден жасаптыр, запчастьтардан э, бүт цептерден, темирлерден. Мына болсо покрышкадан жасалыптыр ат. Мына бул жерде момундай кобра бар экен, кобранын сөнөкөтү дейби. Бул жерде ат бар экен. 2000 канчанчы жыл дейт, аркар э. Ана биякта Солихтин досу турат. Коке турат, короз. Джерси окшойт. Бул немецкий овчарка экен. Арты пассажирный, арты отурган экен, көрдүңөр э. Бул жерде каман бар экен. Жапай камандын. Могу эмне экен я? Жана эме го, ледниковый периоддогу жаңгак көтөрүп алган. Туйттай эме бир э. Эме да. Кофенин зерносун э, лювак да, лювак, лювак. Арстан бар экен. Могу эмне, коён го, э? Коён экен. Бул жерде дракон экен. Балдар менен келип, ушулардын баарын көрсөтсөңөр, абдан кызыктуу экен чын эле. 8 жылдан бери көп өзгөрүүлөр болуптур. Бул жерде вертолет бар экен азыр. Вертолетту көрсөтөбүз сиздерге. Тигине акулар бар экен этиякта дагы. Ачы. Сонун экен. Сонун эс алып кетсеңер болчу да экен да бул жерде. Мынакей вертолет. Бул достун жанына туруп сүйлөп коелу. Ушундай, туугандар, эс алуучу жайга келип, аймак менен таанышып, туугандарыңар менен, жоро жолдошторуңар менен, балдарыңар менен, досторуңар менен келип, тамак ичип, эс алып кетчү жер экен да, аябай сонун экен. Вертолетко кирип түшсө болот экен, э? Сүрөткө. Ичи ачылбайт го дейм, э? Ачылбайт экен. Канча кишилик болду экен бул? Бир алты. Алты болуп атат го, э? Зоопарк каянда дедиң? Элмир. Жүр эле эми зоопаркка баралы азыр. Зоопаркты көрөлү. Крокодил турбайбы, э? Мынау крокодил. А, зоопарк бул эмне дейт? Эмне, буякка көчүп кеткенби жана Каракол? Бул платныйбы? Жок, бекер эле. Бекерби? Э, баягы бугу эне деген бар эмес беле, билесиңби, тиги Караколго барганда? Ошол биякта турбайбы? Балыктар. А, мына балыктар. Карачы, кандай балык. Несси. Таң эки жактан түкүрүп атат. Акырын. Акырын. Э, мына зоопарк бул жерде турбайбы? А, хомяк экен, э? Ар бирөөнү тартчык. Э, мына биякта эме бар экен. Могу карликовый тооктор да, сибрайт деп коет. Сибрайт. Золотистый сибрайт мына биякта. Сибрайт. Тартып атасың да? Бул жерде эмне экен? А, кроликтер экен. Бул жерде уже аралашып кетиптир. Мына бирдеке жүрсө. Каерде? Жыландар бар. Көрүнбөйт го, чымындап кеткен го. Ленивец сыяктуу эмне? Э, мына биякта топоздор бар экен, э. Топоздор. Карачы, бул жерде дагы. Зоопарк тем более бекер экен, туугандар. Зоопарк бекер экен. Төөлөр тайлактап койчу эле, э, балдарын. Верблюд, төө, двугорбый. Страус. А, страус экен. Э, кенгуру бар турбайбы? Могу кенгуруну тартсаң. Эки кенгуру бар экен, кенгурунун балдары. Жаш өспүрүмдөр го дейм булар, э? Индийский павлин. Павлин. Индийский павлиндер экен. Канатын жайчы. Окей, целый семейка экен, бул жерде эки үч семейка бар окшойт. Бул страус экен, африканский страус. Кичине алысыраак тартсаң. Карачы, кандай сонун жаныбарлардын баары бар го бул жерде. Мына койлор, могу баран дулан дейт. Жанагы кулагы узун, карабайсыңбы? Дулан дейт. Бул каяктыкы болду экен? Куйруктарын карабайсыңбы? Куйруктары ички экен. Куйрук жок экен. А мына ташбакалар бар экен. Черепахалар. Чыч. Түлкү. Түлкү бар экен. Көрүнүп атабы түлкү? Еноттор жатат уктап. Хотите козу погладить? Коза декоративная дейт. Эчкилер декоративный. Карликовый десек болот да. Иди домой, мы тут Енот. Бул эмне? Нубийский камори дейт. Коза камори. Кулактарын карачы. Уялбайсыңарбы? Домиктери сонун экен. Баары жыгачтан. Крышасы камыштан. Жакшы. Мынакей ушундай, кымбаттуу биздин каналдын катталуучулары, Токмокто жайгашкан Гавайи эс алуу жайында зоопарк, кафе, ресторан, көлмө, көлмөдө аккуулар сүзүп жүрөт, балыктар сүзүп жүрөт. Балдарыңыздар менен келип, жаныбарлар дүйнөсү менен тааныштырып, тамактан жеп, катамаранды алып сууда сүзүп, рахаттанып, эс алып келе жаткан иш күндөргө заряд алып, энергия алып, күч кубат алып кетсеңер болот. Мага жакты. Мага да. Жакшы жер экен. Эң жакканы мага зоопарк бекер болгону жакты да. Кирип көрүп кетсе болот экен. Баары таза, курсактары ток, жаныбарлардын көрүнүп турат. Жүдөбөгөн жаныбарлар экен, баары оор болбогон, жакшы, ухоженный. Балыктар ушул жерде беле, э? Карачы эми балыктарды. Эмне балыктар болду экен я? Караськпы же эмне бул? Толтура экен го я. Маяктан тартып койсоң. Кымбаттуу көрүүчүлөр, сак саламатта калыңыздар, келиңиздер, эс алыңыздар. Гавай эс алуу борборуна.